Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler, cana Baytu kanalına katılıcıları. Bugün 19-cu iyun tuandar 2024 yıl biznes qılam degenderge sonun ideya çıgıp atat tuandar. Buga çeyin dagı biz Özbekistanga Namanganga gelgen biz. Bul jerde köçesinde körsөтүп койсок болот. Ишанч köçesi 62-ci üyde tuandar. Buyursa ушул жерден агаларыбыз мына ушундай пеноблок, гипсоблок чыгаруучу станокторду, аппараттарды чыгарып элге сунуштап жатат экен. Негизи буга чейин дагы тартып кеткенбиз. Кыргызстанда канчалаган бир тоондорубуз дагы алып, азыркы күндө дагы даяр экен комплекттер. Үйүңүздөргө алып, ушундай иш кылсаңыздар болот. Бул жерде азыр агабыз өзү катары маалыматын берет. Кең ага. Ассалому алейкум. Катталышыңар менен салам алейкум. Каршымысыңар хамайла. Ойке. Келдик. Таярлап койдук. Аппараттар боюнча азыр катары маалыматын берели. Бул биринчи комплект. Бул комплект мына Комплект бойынша маалымат берсем, бу евро комплект. Евро комплект. Шанерли, резбали. Резбалы, а? Бу комплект 3 та калып, растор бочка, пене генератор, компрессор, миксер, бонуста тумбалатогу бар. Тумбалатогу кетет. А, бонуста келген. Билесиз, яна алдынгы видеодо хам эмне кылганбыз муну? 1000 та блок кете деген гели хам бар бонуста. Бонуска 1000 пено блоку жете турган, бонус кетет. Кошумча. Кошумча. Азыр бул 3 калыпта канча уштук чыгат? 3 калыпта 6-дан 18 блок чыкты. 6-дан чыгарганда. 18 блок чыгат бир чыкканда. 18 блок чыкты. Мына караңыздар. Негизи ушул өзүнчө бир комплект. Бир комплект. Мына. Бул бочкасы кошо кетет экен, туугандар, көрүп атасыздар. Пена генератор, булдан пена чыгат экен. Анан муну аралаштырып туруп өзүнчө гипсоблок, мындай айтканда пеноблок, гипсоблок эко тегенде чыга берет. Ном 2-ти. Пена блок, гипсоблок. Эко бир эле болуп калат. Махсулаты гипс, пена, цемент, суу. Болду. Болду ушундай. Башка эмне деле кошулбайт? Эч канакы сыры жок. Мына. Бул негизи расцветкалары экен да? Түстөрү. Ха, раңги ар кыл. Хоолаган раңды кылып бере беребиз раңгыны. Бул эми ошо евро комплект. Ошонун ичинде эле. Кутту ошондой эле. Кутту наргиндей бир кыл. Бул түсү башкача кала. Сразу эле баасын айталы ушул туруш комплекти канча акчасы ага? Баасы мына турушу доставкасы ичинде таможняга. Или каргоого доставка ичинде $900. $900? $900. Азыр мындай түшүндүрөлү, достукка алып барып, ошол жерге каргоого чейин жеткирип берип, түшүрүп берет экен. Каргонун төлөп алат. Каргонун суммасын утаман төлөп алат достор. Негизи килограмм канчадан алып жаткан карго? Килограмм ушу мана кара сууга 30 цент алып берет. Растаможка, документ, жол кира ичинде. Ичинде. А, 1 килосу. Мана 500 кило чыкты. Общий комплект 500 кило чыкты. 500 кило чыкты, бир 150 долларга өтөт. Агар Бишкеккече алып кетем десе, 1 килосун 35 центтен алып кетет. Мен өзүм гаплашып үйүнө берем. 170-180 долларга Бишкекке жетип барат. Бишкекке жетип барат ушул туруш комплект. Ушул турушта. 170-180 доллардын ичинде Бишкекке чейин жетип барат экен туугандар. Бишкекке дагы негизи алдырсаңдар болот экен. Негизи Бишкектен келишинин кажети жок. Видеосунан тандайт. Карго салып басаңдар да Бишкекке жетип барат. Акчасы жетип барат ушу. Мына акчасын банкке ташылып берсең болот. Эми менден жалпы болмадымы сиз каналыңызда? Жок, ушуга чейин болбоду. Негизи бул мындан бир ай мурун келип тартып кеткенбиз. Жалпы болбоду. Эми алги бояке посред эмасмын, өзүм сварчикмин, өзүм ясаймын. Алышты клиенттер. Хамасыга жеткизип бердим. Жеткизип бердиңиз. Жеткизип, үргөтүп, канакай. Азыр эми $900 экен туугандар, өзүңөр дагы жакшы маани берсеңиздер. $900 границага кара сууга чыгышы менен $150 кошулат экен. Ошондо $1050, мындай айтканда $1000 бизнеси баштасаңыздар болот экен. Анан гипсти алыш керек. Гипсти Ошто эм чыкты. Гипс цехлери Бишкекте эм бар. Бишкекте да бар. Байке мына компрессор, миксерди. Агар буну алмайман десе, $900 буну $150 айырташлыгыңыз. А $900 $150 кемейбиз. Ха, кемейди. 750 болот булар. Булар 750 болот. Ха. Оо, мынал туугандар кара суу менен дордойду жакшы билесиздер. Өзүлөр абаламыз. Өзүздө дагы негизинен алсаңыздар болот. Компрессор менен миксерди кара сууда эме оптоймада алсаңыздар дагы болот. Негизи булар деле оптоймада алат. Просто жолуна килограммына кошулуп кетет. Килограмм кемейди. Бир эки клиенттер ушундай алып кетти. Алып кетти. Компрессор, миксер калды мана аларды алып кетти. Мына комплект алып кетти. Башка дагы комплекттер барбы же? Бардыгы эле евро. Барлыгы мана уу эм ошо евро экен. Кыргызстан простой алмаса экен. Только евро. Зорун алды. Ушундай эме алды. Только евро алыптыр да. Кийин мана пенаге Кытай порошок.
Мындай, мешок тоолар. Бир мешокке 25 кило 10 миңта блок кетет пенасы. Бир мешок 10 миң блок кетет. Бир мешок кошу болса комплектке. Ал 10 миңт, эки мешок кошу болса 20 миң блок кетет. 20 миң блокко жетет эки мешок. Мынаар азыр. Тоолар негизинен бул да эле өзүнчө бир смесь да. Муну кошуп турган сандар бир мешокко 10 миң Bir zapravkaga 250 gram solinadi, 100 blok chiqadi shundan. Bir zapravkadan 250 gramdan pena generator mana. Shu pena generatorga 250 gram solinadi. Solinadi. 100 litr suv. 100 blokka shuni penasi yetadi. Penasi shul jetetdi, ha? Oho, buni qarangizlar. Endi mana bu komplektda bir ozgina o'zgarish bor. Bu 20 30 60 mm razmeri. Ho'p, listlarimiz 3lik rossiyskiy. Rossiyskiy. Tekshirib ham ko'rishaveradi. Mana shu 3-chi qolipda peregorodkasi bor 3 tona 12 30 60. Ha, unday kichikroq uskiyrog'i bo'lib turdi. Peregorodka. Ha, peregorodka. Menga bitta qolipda shunday qilib ber desa, shunaqa ham qilib beraveraman. Jasab beraverasiz. Jasab beraveramiz. Narxi o'sha 900 dollardan. Bu o'shalar 900 dollar bo'ladi. Endi mana yerda prosto olaman deganga ham bor mana prosto komplekt. Ha, prosto olam deganlarga dog' bor. Ha. Prosto komplekt buni shanri yo'q. Mana monetlariga bir profildir temir qo'yilgan. Temirlar qo'yilgan. Gruppa razmer o'zgarmaydi. Razmer 20 30 60. Razmer bir xil chiqadi. Yo'q, qishayib o'zgarib ketmaydi? Yo'q, yo'q, qishaymaydi bu ham. Faqat shanri yo'q. Endi buni buniki narxi 800. 800 dollar. 800 dollar. Agar prostoy olib, bunday qilib ishlatam desangizlar, bu yerda jana aytib o'tgandek ila profildir yo'q ekan. Mana shunday temirlarla qo'yilib tur. Bo'lgani 800 dollar, mana shu общий комплект. Bu mikser alıp koysa buradan da 150 dolar kemik. Bundan da 150 kemik tırmanız. 650 yok kolatı. 650 göçük kolatı ken. Paranızlar 650 dolar. Bunun kilosu hem kem. Bu karasuğa 130 dolar götü yaptı. 130 dolarga karasuğa cilt olan. Bu teori skilli olmuşsun açık. Teori skilli olan hatıra alışarken opşi kompleye gibi. 130 dolar götü adı. Göre de sert onlar. Bu iki hemen arabalarımız var. Ha bunu cana kötörü oturmak için. Kötörüp büyülmedi değil mi? Ha. Rastor bunda tayyorlanadi. İçinde. İçide. Ha. Ve tormozu var mı? Ha tormozu şart olsa. Tormozun olası da. Tayyor rastorda bunge küp koyuyor. İlk adam ama gengir bu yatırken. Gengir bu oladı. Kötörü belde orta oturmayken de. Ha kötörülmeydi. Bunu ağırınızdır. Bu ötkende çok öyle. Ötkende yok da yani yasap. Canı cesadınızlar. Yani cesadınızlar. Buna balon da örümünün. Bundan da istemot sizleşkaya ulaşsanızlar. Liboyacaka sürdürüp gitse bu ötken. Balonlar kötörü. Ha kötörü benim oğlum. Qarangizlar, bu o'zincha qo'shiladi summasini. Summasi bundan alohida bo'ladi. Bizi pulga 1 million so'mda narxi. 1 million so'm. Dollarga biz 80 dollar shunday bo'ladi. Mana o'z bachok 80 dollar bo'lib qoladi. Bu shunday olaman desa. Emi bunday svarshik adam, shunday emiga qiziqqan adam bo'lsa, uyinda o'zi dele jasa olsa bo'ladi ekan. O'zlar yasa olsa ham bo'ladi bu. Ana emi taqrirlar qo'lidan kelmagandir, olib ishlatsa bo'ladi ekan tuganlarni. Ko'r otaslar, negizidan hozir endi boyaqa mana aravamiz ham bor bunaqa. Va bu tashiganga, bu ha, bitta qolipda blokga 6 ta blok qo'yiladi, qo'liga tashigan. Tashigan deng-a? Bunday arava ham yasab qo'ydik. Aravadir yasab qo'yib tur, ustini juktab olib, yuklab olib ketilaveradi. Ho'p, chekiga olib borib, qurg'at turadigan yerga olib borib qo'yganga dog'i, sonun aravada yasab qo'yib tur. Buning bahosi qancha? Buning bahosi 100 dollar. 100 dollar. Ha, 100 dollarga alasizlar. Sırazı общий комплекти чогултуп алып туруп, бизнести өзүңүздөрдүн айылыңыздарда же бир шаарыңыздарда баштасаңыздар дагы болот экен. Бул жакта негизи арабаларды катарда жасап коюптур, көрөт достор. Анан алда чоң башок өзүнчө бир эме окшойт, а? Эн байки бу нуманы аппараты бул. Газоблоктики. А газоблоктики? А газоблоктики. Буну заказ ясыйман. Только заказ. А заказ. Менен аралары, мына кылтырайлары бар. Колондору менен. Буну моторлар энди коямыз, мына мотор онун эди. Мешалка бу. Мешалкасы болот, дейби? Мешалкасы. Буну мотор 220 вольтка эм иштейди, 380 вольтка эм иштейди. 380 да иштейди. Мындай мындай кысы, кандай десе шундай кылынады бу. Негизи газоблоктун калыптарын, калыптары көчөдө турупту. Муну эми көрсөтүп коёбуз. Негизинен бардык эле блок каттуулардын буну комплекти мына битте мишалка, иккита калып, битте резкасы бар, иккита аррасы бар. Эки аррасы. Иккита аррасы, кийин битте суу бачоги бар. Канча болот комплект? Ушу комплектини буну мисал
zakaz gelse mi kimdir zakaz kılıp kereyi dese 2200 dolarga dastavka qilib beraman. Ama bunu fakat kargoda çıkarış. Kargoda çıkarış. Tolka kargoda çatken. Kargoga 2200 dolarga dastavka qilib beraman. Dastavka 2200 dolarga olur. Bunu özü işler çıkarış hikmetleri var bunu. Gaza bunu çıkarıştı. Özünce. Bunu özüm örgütüp koyayım hamasını. Ne gibi bilesin bol alın. Özüm bilemem. Altında blokta dağı görsüt ölü. Bu bunday hazır can ile çıkan ekan buluz ha? Bu yenge çıktı. Su. Nümur alken de? Hala kurmayken. Can kurgayla eken. Neyiz kurganda mınday bassa kol girip emi olmaydı? Yok yok kattık buladı. Samirezge kanda olad? Samirezge mi yakışı? Mık samirez neyiz mınday? Mık samirez 20 kilo yükem ile orası işte bitti samirez. Kalkıp durup cübülüp koysa daha karmayı olad. Olad götüren. Negizinden bardığıyla standart bolat eken görotaslar. Anan kalptarındagı jana aytıp öttü. Bardık kalptar varken anan bayağı mınaşul bloktochu bul jağı çukur bolup çıkatat ko, чтобы ба кладка болгондо чо. Шо эстен чыкты, жакшы айттыңыз мана. А, мынал, Кыргызстанда көпчүлүк шундан алды, шундан сорады. Бу легиолый вариант мана. О. Листлары мынакы неме болады? Мана листи. Блогу ям хоп шунака чыкады. Блок дагы ушундай чыгат. Эми азыр бизде көбүнчө багы кладка алганда, лего болчу, бизде болгондо коюбуз жеңил болот экен да. Şu maşı endi boyaki maşı legoli bo'lsam, 3 ta qolib legoli qilib bersam, mana listi bu kattaroq kesiladi buniki. Butalib. Keyin mana uni stanokka egdiraman. Shuni hisobiga 100 dollardan qo'shiladi. 100 dollardan qo'shiladi. Ha, mana euro komplektimiz 1000 dollar bo'ladi. Uni prostoyda lego qilib bersak, bu 900 bo'ladi. 900 bo'ladi. Ha, mana lego qilgan bo'lsa, ha, buni tumba latoga ham lego bo'ladi. Ha, tumba latoga lego bo'ladi. Bardig'i lego bo'ladi-da, qisqasi. Hammasi legoli bo'ladi. Buni komplektim qilib berdim Qirg'izistonga. Mana. Lego qilam deganlar bo'lsa, dagi o'zingizlar ko'rasizlar, tuqandar. Shunday qilib sonini qilib yasatsangizlar da bo'ladi ekan. Hazır buyursa iş üstünde daha görsütöylü, iş üstünde kanday oluşunda görüyoruz aldı. Bu oldu, ben az bunu rastur bölçkege, birinci kalıptı maylayımız, hızlı hatırda. Mayla olağız. Maylan adı. Rastur bölçkege 50 litre su koyuyoruz. 50 litre su koşulup? Su koşuladı da, bana 35 kilo gips, 2 kilo sementi var bunu. Ha. Şunu bunge taşla boş, aralaştıralım. Aralaştıralım. Hazır birinci üstte salgılak yemiz, burada sar, su aralaştırıp. Kimin darımız? Kim almasın için? Şunu açık olun. Kursat veri yapmaz. Hat, kursat veri yapmaz. Kimin için sarılaştık. Anlayın pena. Pena çıktı değil mi? Pena çuvada kazık. Pena çuvada suğa tolla pena var pendağı. Bu ağırlaştırıp 65-70 litreli su bitondu. Pena ağırlaştırıp olup bana koş bir 60-70 litrelik paçukta bir pena koşulardıken adamız üstü armaşırken yaksa armaştırgandan giyip doğru taşlar hazır dayar bulup anlayın bunun içine koyup daha gosu dövüyoruz. Buldu. Mahsulatımız kayıyor buldu. 30 sekund aralese bu oldu. 30 sekund aralese dayar. Dayar buldu. Hazır birinci bulacak ha koyup daha gosu dövüyoruz. Yarım yarım. 4 kilo semet bundan tolar. 70 kilo gips bundan. Anan 4 kilo semet plus mana şunday 2 kanister batçuk togu pena bilen mana şu içinde 6 pena blok çıkat eken hisablı. Penanı köpaytırıp orsayız mana blok yaxşı çıkmaydı. Yumşak bolup qalar. Yumşak bolup qalar. Ha şunçu mana norma boladı. Ha bir obrazets şundan bir xil. Bir xil qoşuş kerek har safar. 65-70 litr bir xil qoşuş kerek ekan har daimçi. Чтобы жумшак катып калбаш үчүн, жумшак болуп калбаш үчүн пенаны норма болсо, составы негизинен жакшы чыгат экен туугандар. Муну пластмасса бөлчөгө койгон себеби метке болот. Өзүгө пайда болсо, гыш жумшак катты болуп калат. Блокту мына ушундай кылып коюп толтургандан кийин көрөсүздөр. Анан үстүн негизинен тегиздеп жасайт дагы, эки бачок менен асынан мына ушул 6
пена булак чыгат экен. Силер дагы негизи үйүңүздөргө ушундай кылып жасап, биринчи үйүңүздөрдү кылып, андан кийин бизнеске дагы өткөрсөңүздөр болот экен. Болот, буну азыр мына кийинки калыпларды күйгөндө, буларды толтуруп-толтуруп күйүп кетет. Катардан күйүп кетет экен. Катардан. Акей, алдыңкы видеодо эми күйүп бергенбиз. 15 минутта катады бул. 15 минутта катып даяр болот. 15 минут даяр болот, калыпты алып, блок чыгарабыз. Блок уже чыгат. Азыр видеонун давамында көрсөтөбүз. Негизи 15 минутта да 3 калыпты толтурса болот. 15 минутта 3 калып толтурасыз ки, ечип алыбыз. Чеч алыбыз. Кийин алдын алмаш кетип берет экен да. Алмаш кетип берет. Мына караңыздар. Азыр эми негизи куюп да көрсөттүк. Ушундай кылып алып, өзүңөрдүн бизнесиңерди башласаңыздар да болот экен туугандар. Видеонун агына чейин биз менен чогулуп туруңуздар. Буюрса дагы да маалымат беребиз. Азыр мына ушул доставкада болуп атат экен. Доставкада yüklədik, dostavki qılıyabız, o da Tacikistan getiyabdı. Tacikistan getiyabdı. Tacikistan tamojnəyə təşlə verəmiz dostavki. Bunlar komplek uşa yüktəlibdir, görə dostlar. Bir səhə Tacikistan'a çıxıb edətkən də bula? Ha, hazır. Bir səhə otda, işte tamojnədə bula. Qansalarqa bu səhə kedə odat, barı tələdə, barı tarpa. Bana bu Евро комплекти, ушундай чачырып туруп, ушундай машинага сыгат, батат. Машина батат. Ха, майдалысы бул. Мында. Майдалап туруп, мындай Дамас кошуп ат. Кичинекей. Ошо бонустай гелдер бар, мына. Мына жанагы айткан бонустай гелдер уже кошулуп кетип атат. Мына компрессор, миксер, тумбалато, камасы бар. Бардыгы комплект бир кетип атат экен. Бир Дамаска мындай батат экен дагы. Буйурса, бул Тажикстанга уже чыгып кетип атат экен туугандар. Болду, чыгардык. Уже азыр бул чыкты. 15 минутта чыгарды. 15 минутта уже даяр болду. Бурчайлары, хамы градуслары, диагоналлары, кырлары бардыгы түп түз болуп, өтө сонун болуп чыгыптыр. Негизинен караңыздар, размерлери бардыгы стандарт экен. 15 минутта да мына ушундай болуп катат экен. Анан жанагы негизинен кошулган жерлеринде эч кандай мындай стик билинмейди. Стик, ондай нерсе жок. Үстү күйлөп ара. Анан бышыктыгы бышык болот. Пишиклиги пишип, 35 кило гипстан, 2 кило цементтен 3-та блок чыгарса бол, зор чыгат. Зор чыгат. 4-та кылып алса, мына юмшак болуп калат. Пенаны көпөйтүп алса, пена болуп кирип кетет деген болот. Жумшак болуп калат. Азыр мына дагы толук кандуу кат элек, бирок мына колдун немеси кирбейт да, мына бассаң делечи, мында алыпчы. Негизинен бышыктыгы бышык болот экен. Жылуу кандай болот, жылуу? Жылуу, мына кирип отурдуңузбу? Азыр мына үй ушундан бүткөн. Мына. Акам өзү дагы мына ушундай пенаблок куюп, мына ушул алдыда турган үйүнө мына ушундай пенаблок менен куруп бүтүрүптүр. Эми кирсең чынында салкын. Салкын. Жайдын күнү. Кышта ысык болот. Ысык болот. Мына кышта ысык болот. Эгер силер дагы өзүңөрдүн бизнесиңерди баштайм деп, мына ушундай кылып сонун кылып иш баштап, элге кызмат кылам десеңиздер, экранда агабыздын номерине байланышасыздар. Буга чейин бир ай мурунда тартып кеттик. Кыргызстанга дагы заказ кылып алышыптыр. Ушуга чейин бир жалп дагы болгон жок бизге. Эгер жалп болгондо жалп болот эле. Буюрса ишеничтүү агаларыбыз байланышып алдыра бересиздер. Байтуудан деп байлансаңыздар, жана айтып өткөндөй эле мына ушундай бонустар дагы болот экен туугандар. Кел, бул дагы 1000 штука жетет экен да? 1000 штук жетет. 1000 штука жетип турат, мына ушундай кел дагы кошулуп берилет туугандар. Көрүңүздөр, байланышыңыздар, экранга номерин калтырып коесуз туугандар. Бүгүн биз Өзбекстанда Наманган шаарында Наманганда мына ушундай кылып сонун пенаблоктор чыгарган агаларыбыз боюнча маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо комментарий калтырыңыздар, каналга катылдыңыздар, катылып кетиңиздер. Буюрса биздин каналдан мына ушундай бизнес багытындагы контенттерди көрүп турасыздар. Андыктан каналга катылганды унутпайбыз. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.